Ушул жерде кызымдын жанында кызымдын аманчылыгын тилеп, кыздарымдын айыгып кетишин тилеп, Кудайга миң мертебе шүгүрлөрдү келип олтурам. Анан кийин болор болбос мындай кичинекей жаш кыздын оюндарына аралашып, мага бир нерселер жазганды токтотуңуздар. Тем более жанагындай психикалык жактан жабыр тартып, үйүнөн качып жүргөн, ата энесинен качып жүргөн кыздын ойлоруна кошулуп аткан сиздер күнөөлүүсүздөр. Бул кызга жардам бериш керек деп ойлойм. Кызды 40 үйдөн тыюу деген бул кызга 40 үйдөн кол сунуп, билбеген нерсесин үйрөтүү. Барган жер жаман эмес, барган жер жакшы. Качан гана барган жерден адам жакшы нерселерди көрүп, өсүп чоңойсо. Мындай нерсени оюнда үч уктаса дагы ойлобосо керек, мындай популярдуу болом деп. Анан ушундай популярдуулукту көтөрө албай, крыша сы тайып, ышыкка бетин тыттырып, ар кандай нерсени жасап аткан адамдан Кудайым сактасын. Үйүңө бар. Туугандар, бүгүн Сокулук районунда 42 градус ысык. Жумурткалар уурулуп атат бизде.